Тарт, тарт. Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз палбандар. Биз бүгүн Кара Суу жергесинин Папан айылдык аймагынан салам айтабыз. Папандан жекшенден бир келишкен бир чым кара кара бакмал өспүрүм сатууга чыгат экен. Маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Бизден алыстабаңыздар, өспүрүмдү байкаңыздар. Мына чекчейгенин издесеңиздер, кара бакмалы чыгып атат. Жекшен, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, келиң, ака. Ден соолук жакшы, Жекшен? Иштер жакшы, саламат? Бул чыгарылышта чыгарылыш кара бакмал издегендерге карасы чыгат экен да, бир жеринде агы жок. Эч жеринде агы жок, ака. Капкара, чым кара. Чым кара. Улам ушу 50% үйрөттүм, өзүм үйрөттүм, алып келип. Жаңы үйрөнчүк. Жаңы үйрөнчүк. Жаңы минге. Ооба. Өзүң тарбиялап, минип үйрөтүп койдуң, үстүнө чыгып. Сынды бериптир, картинка экен жаныбар. О, бул жерде Оодон, ака. Табуроз турат жаныбар. Ба, Бишкектеги оодонбу? Ооба, Бишкектеги. Конзавод. Конзавод. Табуролорун көрүңүздөр. Казыктар, туяктар таза. Таптаза, ака, полный тартым, жакшы кылып. Тегеретип тартайлы, көкүрөк. Тишин дагы бир көрсөтүп коелу, а. Кабактары бир, көкүрөк кабактар бир чоң аттай эле экен жаныбар. Сүрдүн. Тишини бир ачып мындай көрсөтүп койсок болобу? Күзгү тай деп берген, ака. Тишин ача бериң, жок. Күзгү тай деп келген. Үстүнү, астыны. Элек, элек. Кызыл эле экен, э? Ошондо бышты чыкмабы? Күздө туу деп берди, ака, бир миң сакал адам. Күздү, күзгө. Ооба. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, конзаводдон чыккан өспүрүм экен. Эми ал конзаводдо мына точно билет да, канча, кайсыл айда туулганын. Күздө туулду деп алып келген экен аксакал адам. Мына басыгын дагы байкаңыздар, туугандар. Булга жоош эле үйрөтүш оңой эле болдубу? Үйрөтүш жакшы эле болду, эми баягындай гидравлика болуп үйрөнө элек да, жакшы. Тарбия керек деген. Тарбия керек эми. Така кагып койгонсуң. Өзүм көтөрүп бердим, ака, жоош. Азыр дагы көтөрүп көрсөтүп коем. Булга жоош. Жоошпу дегендерге. Моюндары өтө чаап көрсөткөнгө ат эмес, ака. Жаш. Жаш. Көчтөрүн тартың, жакшы кылып. Секин бастырчы, мына үстүлөрүн тартайлы, чаткаяктарыны көрүңүздөр. Жебичине жооп бересиң буюрса. Теп тиштеп жаман өнөрү жок. Жок. Зор, бардыгы. Келгенине канча болду, Жекшен? Ака, бир ай болуп калды, өзүм үйрөттүм. Бир ай. Көп эле камчылап, баягында кыйнап үйрөтпөпсүң, а? Жок, камчы жей элек, ака, эми жаш нерсени. Камчы жей элек. Колорун үйрөтүп койдум, болду. Какканыңда моюн таштабайт экен, а? Стойка бирдей алып жүрөт экен өзүнүн. Стойка зор, ака. Жебичине жооп бересиң. Жебичине. Кличканы кандай деп койгонсуң, Жекшен? Кличка өзү ошол чал койгон экен, ака. Чоң эле аксакал киши. Аксакал койгон. Ооба, балдары менен Бурак деп койгон экен. Бурак. Бурак деп. Бурак деп келди де. Ошол боюнча эле өзгөртпөдүм. Мына кабактарын дагы бир тартың, ачып. Дагы бир жакындан тегерек тартып коелу. Бою канча чыгып калат, Жекшен? Ака, бою 60ка өлчөп аласың, 65 деп эле коеюн. 60ка өлчөп алат алган адам. Эртең мындай экен деп жүрбөсүн. Евро үрүйүн 60ка өлчөп алсын, болду. 60ка мындай чоң көрүнөт экен же башы. Көш күчтүү, көш, ака. Көш чоң. Өзүм үйрөттүм, мен билесиз, ака, тай жакшы эле кылдырам. Чой! Таңыз кечинде. Бурактын баасын айтайын, Жекшен. Ака, Бурактыкы эми кимге кандай билбейм, кымбат десе кымбат десе, тайга карап акча беришет, ака. Алганыңа, келгенине карап. 6000 доллар. 6000 доллар. 6000 доллар. 6000 доллар деп айтылды. Эми номерлерди айтсаң. Номерлер, ака, 773 менен. Плюс 996 773 менен 02 02 17. 02 02 17 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Буракка кызыксаңыздар, экранга дагы жазып калтырдык. Лайк басууну унутпаңыздар. Саламатта калыңыздар, Буракты колдон чыгарбаңыздар.